Бул беттеш дагы дал ушул кыргыз спорттук командасы бол жана 14-чү Бекмат Карбеков мына эки команданын старттык курамында таанышып өттүк. Экинчи сок таласында эмне болуп жаткандыгына көз чаптыралы. Алыстан кайрадан соку Улукбек Абдулдаев кезинде дал Турсунов жана копту чабуул мына Турсуновдун пасын байкасаңыздар. Çıkarılgan top jana Çorobek ulu emne kıldı. Bu yerde kata jana esep sandarı açılı oturadı. Narın komandası esep sandarın açtı. 4-cü qatar sandağı. Çünkü uşul zonadan ile tosu alı gerek. Sevdiğinde Nadal şunday soqqular uzatadı. Bu yerde emne oldu. Gol emes Abdulldayev. Çıkarılgan top jana bu yerde avtogol. Мықты ойыншысына негізгі талапкер болады. Ұшқырық жаңырды, соққы жана гол. Қайрат Қуанычев есеп сандарын теңеді 1-1. Дәуір қолып табал голсыз. Жинтық талып қалды. Қайрат Қуанычев шығарылған топ, соққы жана гол. Алай командасы алдыға шықты. Кыргыз спорттуунда кайрадан көп түлү иш кырык жаңырган жок. 2-2 Самат Уулу жана гол. Нарын командасы өтүү аракет бар, кыска пас аркылуу Дөөлөткелдиев сокку узатууга аракет жана коргонууда. Улукбек Абдулдаев өзү алдыга чыгып барат. 4-2 сокку узатыш керек же болбосо пас бериш керек, бирок бош Жанычев азыр алай топ менен. Куанышбеков ой-ой-ой, мықты жазғыру өту, эми бұл аракеті да гол болып кетсе, ова Далышондой. Далышондой Марат Куанышбеков. Қанда Даниар. Алыстан соққы ұзатып көрді. Жана Абдулдаев. Келдиев шығарылған топ жана Рахманкулов. Бош қалған дарбаза. Саматулудан жана гол. 4-2. Дөөлөткелдиевтен сокку. Абдулдаев дароо пас, бош калган дарбаза жана кошумча сокку гол. 5-2. Марат Куанышбековтон дубль. 12-чи голду жаратты.